Ассалому алейкум, Ош кабардын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр, саяпкерлер, чабандостор! Биз бүгүн Кыргыз Атадан салам айтабыз. Тактап айтканда, Көтөрмө айылында турабыз. Көтөрмөдөн бир күрөң түсмөл, бир келишкен ат Тилек чабандостон сатылат экен. Сиздерге маалымат жеткирип, бөлүшүп өткөнү келдик. Бизден алыстабаңыздар. Атты өзүңүздөр көрүп тургандай эле, аттын бир ракетасы, учка аягы чыгат экен. Тилек маалыматты берет. Лайк басууну унутпаңыздар. Тилек, ассалому алейкум! Алейкум ассалам. Ден соолук жакшы, иштер жакшыбы? Жакшы, Аллага. Аттын зору келип калыптыр, буюрса. Зору келди. Канча жаштагы ат чыгат, Тилек? Жаш 7 жаш. 7 жашар. Бир баягында кайтпас тоо жүрөк ат көрүнөт го. Линиясы бар аттынчы. Линиялуу. Линиясы даканга барып такалат. Дакенге барып такалып калат линиясы. Көрүшүп коелу, э. Тилек, Ассалам. Саламат, иштер жакшыбы? Кабактары, бычымында сөз жок экен аттын. 7 жаш дедиң, э? 7 жаш. Бою канча чыгып калат? Бою 60 плюс. 60 плюс. Бийик. 60ка өлчөп алат алган адам. Плюсуна хам өлчөп алат. Плюсуна да. Казыктары таза, туяктары. Казыктары, ден соолугу таптаза. Чалып жүргөн ат окшойт, туяктарынын Чалып жүргөн ат. эзилгенине караганда. Отто Айлары арыгында көр дейт го. Чалып жүргөнүндө көрсөтөбүз. Жалдары да көк жал экен жаныбар, э. Мына стористи көрүңүздөр, өзүңүздөр баа бериңиздер, ат жакса байланышасыздар. Болду, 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 болду. Ушундай токтопчу, мындай жакшы чыгарылыш тартуулайлы көрүүчүлөргө. Жаныбардын улагы тамай ака. Улагы тамай. Улагы тамай. Ар кандай жыйынга даяр азыр ат. Даяр ат. Үйүрү кандай экен аттын? Үйүрү улагына жооп. Үйүрү, улагы жооп. Кличка коюлганбы, кайман ат? Шоколад деп койгон. Шоколад деп коюлган. Шоколад деп. Узундугун көрүңүздөр. Кандай жыйындарга салынып чабылыптыр эми? Аламандарда эле чабылып жүргөн ат. Аламан улактарда чабылган. Бастырчы, чаткаяктарын көрүңүздөр, туугандар. Эгереп тартып берели мына скоросту. Атка камчынын кереги жок окшойт, Тилек, э? Жылоолорун дегин. Камчынын кереги жок окшойт. Кереги жок. Жөн эле камчы иштетпей эле өтүктөн чыкпады го. Барыштары, чыгыштары кандай экен топто, жыйында? Жылоо менен эле. Мына көрүңүздөр, туугандар. Шоколад деп кайманат коюлган. Азыр дагы чапса боло берет экен ат да, мындай этине караганда баягындай туруп калып эме болбоптур. Чабылып жүргөн ат да. Дыханиялары дагы жакшы, баягындай эме болуп атат го. Ушул Жалал Абадка барып такалабы ошондо түбү? Дакенге. Даканга барып такалат. Линиясы деген. Ошондо кара байыр эле да, кыргыз жылкы. Кабактарын тартып коюң эле мына. Кабактар кара майыр таза. Ошондо 7ге өттүбү азыр мына? Ооба, 7ге өттү. 7ге өттү. 7 отун жеп атат. Шоколаддын эми баасын айтчы, Тилек. Баасын дагы сата турган кылып. Сата турган, талаша турган баа. 350 000 деп коет. 350 000 сом. Кеми сүйлөшүүлөр болот. Аз кем болот. Номерлерди айтып өтсөң эми. 771 менен. +996 771 менен. 82. 82. 26 15. 26 15. Кичине эми мына чыгарылышта бир жакшы чыгарылыш болсун, Тилек. Кичине буроолорун дагы көрсөтүп койчу. Мынакей, туугандар, баасы айтылды шоколаддын. Кызыккандар экрандагы номерлер менен байланышасыздар. Буроолорун көрсөтчү, бурап бурап койчу. Оңго солго буруп дегендей. Мына буроолорун көрүңүздөр, туугандар. Шоколад жакса колдон чыгарбаңыздар. Ар бир жигитке ушундай аттар насип кылсын. Саламатта калыңыздар. Лайк басууну унутпаңыздар, туугандар.